Чорак бар. Тогандар. Тойго ар кандай конок келет экен. Кээ бир коноктор той көрөбүз деп келет экен. Айрым коноктор биз каалоо тилек айтабыз, ой бөлөбүз деп келет. Кээ бир коноктор бийлейбиз деп келсе, айрым коноктор сүйлөйбүз деп келет. Кээ бир коноктор бийчинин бийин карап олтурса, айрымдары ырчынын ырын угуп олтурат. Анча мынча конок бар, эч ким менен жумушу жок. Эртең мен жумушка барышым керек деп, өзү менен өзү люстраларды карап олтурат. А бирок бүгүн андай конок жок тогандар. Бүгүн тамаданы угуп олтурган, маданиятты сүйүп олтурган, назарын ортого буруп олтурган орундукуле жекемден 50 жаш котман курагы уул тойугут болсун деп колдорун бийик көтөрүп алакандарын уруп олтурган жакшы коноктор келди. Андыктан тойук болсун дейли тогандар. Баракелде, уруксат этсеңиздер көз тийбесин. Токтогул Сатылганов атындагы улуттук филармониянын эң мыкты төкмө акыны, мыкты обончу, композитор, акын, төкмө акын. Нукура кыргыз кыргыз эмес, нукура кыргыз комуз дейт. Мынакей үч кыл комузда бүгүн той ээсин куттуктап келген Максат Кулуев агабызга бир кол чабуулар болсун. Эң мыкты төкмө акын, композитор, акын. Кош келдиңиз агай. Той кут болсун дейли. Ассалому алейкум, барсыздар бы жайылган. Ак батан уруккан чак экен келген эл журт барынан. Орун гүлдөй апчебиз, орун алган чак экен эң 50 жаштын тагынан. Мухаммеджан жездем бар, ой арыстандай барынан. Беш баласы кашында, эң уулдарынын бардыгы жарк этип турган чагылган. Шаң кетпесин, той кетпесин, жездемдин ошол тамынан. Эки кызы турмушта, үч неберең жанында, балдары болсо буйруса, жарасын журт деп жумушка. Кызматын кылсын балдарыңын ата энесиндей улутка. Ар дайым эң элге жакын болушсун, жетсе да мурду булутка. Жети дубан кыргыз каңы кызмат кылган эжебиз. Арубактан айтарым, жакшылык жүзүн көрүңүз, жашарып турсун көнүңүз. Кагылайын туугандар, жакшылыгың тең болсун, бир бириң менен бөлүңүз. Айланайын апче жан ой, ар дайым кызарып турсун өңүңүз. Куттуктап аткан чагыбыз термелип келип көбүбүз. Ашымдай болгон атаке, балдарыңардын жакшылыгын анар кандай апамдын жанында чогу көрүңүз. Атене турат кубанып, андан ырдасым ырым музарып, келген элдин бардыгы бүгүн керемет кептен нугалык. Айланайын жанага, балдарың турсун буралып, ата журт үчүн тубалып, кыздарың жүрсүн дайыма айылындан аман суу алып, көңүлүңөр өссүн деп
көп жакшылык көрсүн деп мени чакырган агам бул жерде комузун кармап төксүн деп Турушбектей жездеңиз филармониядан иштеген бул кишинин бардыгы архив каякта деп издеген ал эмиң уул кандай апчем бар таягы менен бир чаап атүгүл ажоону кошуп тилдеген кагынайын туугандар бул кишини көргөндө депутат бар сүрдөгөн кагынайын апабыз турганда филармонияга чымчыктан учуп кирбеген айланайын туугандар айтайын кепти тил менен келген элдин бардыгы бүгүн жакшың сүйлөгөн эң негизгисин айтарым кыргызстандын арубак эрлер болсун сүйрөгөн эл үчүн кайрак бүлөгөн анткени бакайдын эли байрактуу ак балтаң элиң айбаттуу коркконго коргон курдурган кошойдун элиң кайраттуу жакыпкан элиң жарактуу айкөлдүн элиң ардактуу семетей эли сезимдүү семетей эли салмактуу улууң элим арубак бирибизди колдойлу алдыга бирге жолдойлу турмуш деген кең экен кыргыздын жолун оңдойлу кыргыз үчүн туугандар төш тозуп коргойлу анткениң эр манастын мунакей урпактарын колтурат улуулук менен бойлорун уус кепкең толтурат жакшылыгыңарды жар салам ак комуз чер чертип кобурап айланайын жездеке бир балаң агарып аткан таң болсун бир кызың күйүп турган шам болсун төрдөн ата энеңиз бар болсун агарып аткан таң болсун жайылган деген айылың жайылып турсун этеги тамеки совхоздон келген туугандар анда эмесе кол чаап коштоп берели балдарыңардын буйруса кызыл туу болсун желеги сыйлап келдим мен бүгүн аталар менен энени ак бата тегиз берели баардыгыңарга туугандар жараткан алла жар болсун апчебиздин өмүрү кылымга чейин токтолбой тоосусундай шар болсун мухаммед жездең айтарым бир неберең буйруса 40 жылдан кийин кыргызга кыйкырып чыккан хан болсун жети дубан кыргызым жакшылыктын өзүндө каттаган жолун тыйбасын төрт түлүккө жараткан толтуруп берсин жылгасын бутагыңар бүрдөсүн эч убакта сынбасын төрүңөргө бизге окшош төкмөлөр келип ырдасын жалпы журттун бардыгы алтындай кептен тыңдасын беш балаңыз бар экен мухаммед жездең айтарым буйруса жети бала болгончо бешиктен балаң ыйласын жүрөгүңөр дүкүлдөп кылымдар бою тынбасын баракелде өнөр адамдарына сиздердин кол чабууңуздар ак бата болот туугандар кол чабуулар болсун максат кулуев агабызга рахмат айталы бар болуңуз ага талантыңызга таазим ыраазычылык айталы тамагыңыздар таттуу болсун дейли орункүлө жеке бүгүн сиздин туулган күнүңүз маанайыңыз кандай жакшы көз тийбесин маанайыңыз ар дайым жакшы болсун апаке бүгүн мынакей мухаммеджан байке менен 30 жыл түтүн булаттыңыз жашоонун өйдө ылдыйын көрдүңүздөр ысык суугун көрдүңүздөр көз тийбесин баарын жеңип олтуруп бүгүн мынакей бакыттын төрүндө балкып турасыздар апа жада калса пайгамбарыбыз айткан биринчи экинчи үчүнчү жакшылык энеңе болсун деп айткан төртүнчүсү атаңа деп дал ушул беш уул кызды жарык дүйнөгө алып келем деп апаке түн уйкуңузду үчкө бөлдүңүз алар ооруса алар менен кошо ооруп алар кубанса алардан өтүп кубандыңыз апа бүгүн сиздин жүрөгүңүзгө жылуулук тартуулайлы деп уул кыздарыңыз дүйнөнүн эң кооз жерлеринен гүлдөрдү терип келип олтурат андыктан менин бир суранычым бар туугандар бир 30 секундка кашык буюмдарды столдун үстүнө коелу
Бүгін апабыздың құчағын гүлге толтыралы. Орықса дедіңіздер, сізден ең ұл, ең мұқты ұл қыздарыңыз сізге арнап бір сюрприз қамда болтырады. Апа, бұл сюрприз сіздің бір күндік ақ сүтіңізге да тең келбейді. Ошондой болса да, ұлдарыңыз, қыздарыңыз жүрегіңізге жылулықтар толайлы деп тұрады. Оруаңыз. Апа ке, көзіңізден еш уақытта себепсіз тамшы жас ақпасын. Тамчы жаш ақса дағы жалан қуаныштың көз жашын. Ағызыңыз, сізден ең кенжетай, ең ерке балаңыз, сізден жөжөңіз. Қабыл алып қойыңыз. Қыздар кім бар мен жәлік, жүк болғым күнім естесін, жүрегін мұр түй көрім. Қандай бақыт тоғандар, не деген керемет? Андан чоң ұлы келеді атқана қол шабулар болсын. Аламда бір даңа ялзат, ажарлың емес сен челік. Сұлу мес апа сен челік. Үміттің отын жандырға, үй ічі. Апа, қандай бақтылы осыз, апа кем. Бұл дүниеде ең бай адам ұшындай балдары, ең тәрбиелі атенесін сыйлап тұрған адам бақтылы болады дейді. Ұшыл оғылдарыңыздың чоңын жаныңызға чақырайыншы. Келп беріп ойыңыз. Апа, көз тейбесін. Азыр мұнаке ұшыл оғылдарды қарындаштарын тәрбиелап тұрған сіздерден оң қолыңыздар, ең ұлы оғылыңыз. Мен ертеден бері той башталғанша сүйлөшіп тұрдым, ең мұқты тәрбиялы жігіт екен. Маға айтады, Темір байке, чындығында мен атам менен апама разымын. Өзгөчө апама разымын. Анткени аялзат үйді мұғалим деп айтылады. Апабыз бізге ақты ақ, қараны қара деп үйретті. Адал еңбектен нан тап деп үйретті. Атенеңді сыйла, туғандарыңа бекем бол деп үйретті. Мен апа кеме разымын. Мен тозоқтың қайсыл жақты екенін білбеймін, бірок білем апамдың таманасты бейіш төрі деп тізелеп отырып апабыздың қолын өпкен екен, ел дүр күреті қол шапқан екен. Қана келігістер тоғандар. Қандай бақыт тоғандар, қол шабулар болсын. Қызымыздағы келу апа, бізді чоң ойтамыз деп, ақ емгектен қолдарымыз құрғап кетті ғо. Рахмат айтамыз, қана апамыздың қолыны. Қандай бара келді, не деген керемет? Давай, красавчик. Ой, бара келді. Қандай бақтылы, апа ке. Бұл башталышы. Әрдайым үйіңіздерде жақсылық болсын. Бірақ сізге мен өте разы болдым. Мен емес, жада қалса, 30 жыл аралығында менің қиялыма шыдаған, менің туғандарыма ақ қызматын қылған, балдарымды ең мықты қылып тәрбиелеп өстірген, мен жаратқанға разымын. Менің бақтыма ұшындай, орын күлдей мықтайымды жасқанына, ыссығыма чоғы ұсып, суығыма чоғы тоңды. Ачқа болсам, ачқа болды. Тоқ болсам, менімен қошо, тоқ болды. Игілікке жеткен еркектің артында күшті айым тұрады дейді. Менің игілігім, менің асыл жарым, жұбайым деп Мұхаммед жан байкем. Ең мықты гүлдестені қармап тұрады. Почему бы нет? Бір қол шабулар болсын. Мұхаммед жан байкемді тосолыңыздар. Алғаным жұбайым сен, ақ тілек менен құбайым тартарым сен, ағымдың күні құдай ош қонайым сен. Балиске чақыралы, балиске керегіздер. Құбайым, гүлім жүрчетайым, сүйгөнім жұбайым сен. Қарағыздар, көз тейбесі қол шабулар. Шаймын гүліп тұрған көздерім менен, жашаймын сүйем деген
сөздөрүңменен, сөздөрүңменен. Жадабай миң рахмат, айтсам да аз го. Жараткан сүйүмөнен. Жарандар бакыт деген мына ушул экен. Өзүңдү берген. Ак сүйүмөнен алганым жубайым сен. Ак тилек менен убайым тартарым сен. Ак үйүмдүн күнү удай кошкомайым сен. Орубайлайым күлүп жүрчү дайым сүйгөнүм жубайым сен. Рахмат, колча болар болсун. Рахмат айдалы, көз тийбесин эң мыкты үй бүлө. Бүгүн эң мыкты уул кыздарды тарбиялап турсуздар. Чындыгында балдарга көбүнчө тарбияны эне берет дейт үйдө. Эртеден бери уулуңуз менен сүйлөшүп турам. Өзгөчө апабызга ыраазычылыгын айтты. Уулуңуз айтат: бул дүйнөдө эң башкысы биздин тирөөчүбүз атакем бар. Асказоом кулабасын. Анын боорунда мөлтүр булак агып турсун. Ортосунда биз шам чырак болуп жанып туралы. Атакебиз сырттан кыйналса да, кысталса да, билдирбей колдорун таттууларга көтөрүп, үйгө кирип келгенде үйүбүзгө жылуулук келет. Андыктан эң мыкты атам, дүйнөнүн эң мыкты инсаны бул менин атам деп атабызды бир-бирден кучактап, кана уулдарга бир колча болар болсун. Рахмат атаке, жакшы көрөбүз сизди. Үйүбүздүн падышасы эң мыкты асказоо тирөөчүбүз атаке. Рахмат айталы. Тогандар, эми уруксат этсеңиздер, Орункүлү жекем айтат: эртеден бери баарыңыздар энелерди даңызалап атасыздар. Мен да энемин. Энелик мээрим менен, энелик жүрөк менен ушул залда болтурган менин сүйүктүү апакем Анаркан апам олтурат дейт. Анаркан апама неге кол чаппайбыз мен билбейм туугандар. Апа, орундуктан туруңуз апа. Эң мыкты гүл сиз үчүн апаке. Кандай бакыт маэстро. Сүйүктүү атакем олтурат. Атакеме рахмат айтат. Атакемден жанына келип алыңыз. Апама рахмат, тайыне рахмат, орундуктан жай алыңыз. Кызыбызды чакыралы. Туугандар, Мухаммеджан байкем айтат: мен бүгүн кубанычтамын. Анткени бүгүн чакырылган коноктордун баары келип олтурат. Бир күндө бир жумуш бүтпөй калды, бир жумушуң сөзсүз экинчи күнгө калып калды. Ушундай убакыт жетишпей аткан учурда алтындай убактысын бөлүп бүгүн биздин жакшылыкка келип берген жакшы конокторго, досторго, жалпы конокторго мен рахматым айтам деп, атам менен апам колун көкүрөгүнө алып келип берген коноктордуна таазим кылган экен, эл дүркүрөтө кол чапкан экен тууганда. Баракелде. Атакебиз апамдын жанына: пожалуйста, постоянно мешаешь, мындай ырак туруп турчу. Менин өмүрлүк жарым, Алла Таала берген бактым. Мен жигитче сөзүм бар,
30 жыл жашасам дагы, 30 жыл ичинде Орункүлдүн көзүнөн себепсиз тамчы жаш агызган жокмун. Агызсам да кубанычтын көз жашын агыздым. Андыктан мына ушундай үйүмдүн куту очокту өчүрбөй коюу түтүн менен тутантып турган балдарымдын апасына разымын деп орун күлөжекемди карап уялады 30 жыл жашаса да чекесинен мээрим төгүп өйүп койгон экен элдир күрөтө кол чапкан экен тууганда бар болуңуздар дагы бир жолу өйүп коеюнчу кандай керемет бакыт деген ушул экен байкем кудайым буюрса небере жытын жыттадыңыздар чөбөрө жытын кабыра жытын жыттаган дөөлөттүү карылыкты көрүңүздөр ар дайым үйүңүздөрдө тойлор болсун ушундай туугандарыңыз байлыктарыңыз көп болсун байкем байлыктарыңыз азайбасын андыктан мүмкүн болсо апамдын кучагына гүлдөрдү берип сүрөтчү мырзалар барбы бир сүрөткө тарталы кана апамдын гүлдөрүн баарын кучагыңызга кармап аял заты мээримдүү болот дейт апа ар дайым жүзүңүз жылмаюу кучагыңыз гүлгө толсун сүрөтчү мырзаны карап кана бир жылмайып эң бактылуу үй бүлө сүрөткө тартып алалы рахмат орундуктардан жай алыңыздар баскан кадамыңыздар гүл болсун дейли эми биз кыргыз эли талант сыйлаган эң мыкты калкпыз максат агамды эртеден бери кетирбей кармап турабыз анткени суранып атабыз агабыздан дагы бир керемет чыгарма болсун деп сөзсүз түрдө эгер элим суранып турса илимдин ак батасын алуу үчүн ар дайым кызматтамын деп турган максат кулуев агабызды ортолукка чакыралы келиңиз ага суроолор боюнча болсун дагы бир керемет чоң рахмат анда эмесе урматтуу туугандар айыл апа тынч болсун деп жөнөө балам айылга деген ырым ырдап берейин сөз обон жазып автордук чыгарма кылып тартуулап жүрөм көп жылдан бери айыл апа тынч болсун сиздер үчүн бар болуңуздар бир кабарын алып кел чоң атаңдын боро жайын чөп баскандыр белчеден чалдын сөөгүн бир агартып чар тарабын чабып кел айда балам жылкыңды ата баба журтуна ат түгүртүп ата бир жаңыр сыңгыр кырда кол чанаштан кымыз ичкен кыргыз элем кырдагы тундурмадай тунуп кезим төгүлдүңбү турмушта чоң апаңдын кемегесин бир түтөтүп жагып кел келинге деп тиккен эле көшөгөсүн тагып кел коңшу колоң туугандарың үйдү жайды табышта көңдө калган жалгыз така тамбуруна кагып кел айда балам жылкыңды ата баба журтуна мен куруюн шаар кезип жетеси бүт жаткан жер мени тартпай чоң атаңдар журт таштабайт кыргыздар ja
айдап кел. Исин дагы сагын кандыр дал өзүндө жайгап кел. Мен кеткенде минген аты аза тартып бош эле. Жоң атаңдын мамысына чабдар атын байлап кел. Жетеси бүт жаткан жер, мени тартпай чоң атаңдар журт таштабай кыргызда. Айлап атынч болсун, туугандар бар болуңуздар, чоң рахмат силерге. Мына бүгүнкү тойдо ардактуу темир иним тамада болгон экен. Азыркы жаштардын ичинен төбөсү көрүнгөн мыкты жигит, сөзү сөйлөттү, өзү дөөлөттү мыкты жигиттердин бири бар бол иним, элдин батасын алып шаңшып жүрө бер. Максат Кулоев агабызга бир кол чабалар болсун. Эң мыкты композитор, акын, түркмө акын бар болуңуз, филармониянын солисти. Рахмат, талантыңызга таазим агай. А биз болсо дагы бир жакшы сөз кезегин угалы, андан соң мен бир конкурс кылып могу себеттердин ээсин табалы. Эң мыкты себеттер Элмира Жекемдин атынан болду. Ага чейин болсо бир жакшы сөз кезегин угалы, анткени бүгүн эң мыкты сонун өнөр инсандары менен жакшы той болуп турат. Той ээлеринин кудаларынын ортолукка чакырайын. Рапиль куда баштаган, Нилжан кудагы коштогон жана биздин Туратай өкүл атабыз Гүл Жакан өкүл апабыз баштаган Сезим кудача. Жалпы үчүнчү столду чакырайын, ушул жамаат менен чогу жана жогоруда кол чаптырган жалпы Свердловский РОВД Мухаммеджан байкемдин эң мыкты кесиптеш достору олтурат. Ильяс байкебиз баш болуп жана биздин Рысбек байкем коштоп, Улук байкебиз, Тахир байке, Сыргак байке, Бабыр байкебиз жана ушул жамаат менен Эрлан байкебиз. Орун Куле Жекемдин кесиптештери, эң мыкты мугалимдер жамааты, Кулейпай Жекебиз, Нуржан Жеке, Зейне Куле Жекебиз, Гүлнура Жеке, Нурзада Жеке, Гүлзара Жеке, Анара Жеке, Алдияр агабыз жана Света Жеке баштаган 13-чү, 16-чы стол. Саатыбыздын жебеси 10 болуп калды, ошон үчүн жамаат, жамаат менен чакырайын. Кана туугандар, той кут болсун, жакшы маанай менен бийлеп келели. Сиздер приз. Ошон үчүн айтат да, любой нерсенин советский бышык болот дейт. Бул сизге. Эң мыкты костюм үчүн рахмат айталы. Көз тибесин караңыздар. Эми уруксат этиңиздер, той кут болсун дейли. Кыргыз эли, кудаларды сыйлоо боюнча камчы салдырбаган калыппыз. Сыйынганга кудай жакшы, сыйлаганга кудай жакшы дейт. Ошон үчүн уруксат этсеңиздер, мен байкемдин кудаларынан баштап берейин, макулсуздарбы? Андан соң кесиптештерден, анан мугалимдерден жыйынтыктап коелу. Кудалардан гана бисмилла деп. Кош келдиңиз куда. Сөз. Ассалому алейкум. Бүгүнкү үлпөт тойдун юбилейлик 50 жашка чыккан балдарын, уулдарын тоюнун коноктору Мухаммед Орункүл
Тойуңар куттуу болсун. Өмүрүңөр узун болсун, Кудай. Кудайдан эмне тилесеңер тилегиңерди берсин. Бүгүнкү айтылып аткан тилек максаттардын баары ишке ашсын. Мына Мухаммеддин атасы Жуматай агай менен көп жыл мектепте иштешкем. Жуматай агай жөнүндө бүгүн эч ким айтпайт, мен билемин. Директор болгон мектепке, завуч болгон 20 жылдан ашык бирге иштедик. Куда каласа, Күләнде жеңем бар эле бүгүн куда каласа бир жагына бир жагына оодарып жатышат. Муну Орункүлдүн атасы Ашым башкарма менен окугам. Байбичеси Анархан менен да окугам. Мен апам ата анар анын айта албай турганым го. Эмесе ушул жерде отурган туугандары, куда жекжаттары, тең туштары, коңшулары, жамааттары баарыңар ушундай тойду көргүлө. Ушундай тойду көргүлө. Кудайым тойдон айтсын. Мухаммед, Мухаммеджан, Орункүл. Экөөң мынандай караганда мага кичине эле бала кыздай көрүнөсүңөр, 30 жыл жашап коюпсуңар. Өмүрүңөр узун болсун, бактылуу болгула. Тамада бүгүн жакшы кызмат кылып атат. Тамаданын аты ким экен? Тамаданын аты ким экен? Темир. Темир, жакшы балам, жакшы. Мен Өкүл атасы болом. Таңдап таңдап эң акыр жагына чыгарганга кичине ызаланып отурум. Бир көбүрөөк сайып берем деле 1000 сом Анжиян полкасына сайып берем. Болду байкем, кандай бир кол чабуулар болсун, мен сиз таарынбаңыз. Эмнеге мен сизди андан чыгардым айтайынбы? Козырларды аягында чыгарабыз биз. Мен Таластан келген мактанчакмын. Кыргызстандын 18 жолку чемпиону, биринчи абсолюттук чемпиону. Мына экөөбүз палбан болобуз. Ошон үчүн уруксат этсеңиздер, Өкүл атабызга Нават чайканасына 4 кишилик гран-при гол чабуулары болсун. Нават чайканасына бул сертификат сизге чемпиондор үчүн. Жашасын чемпиондор. Рахмат айталы. Бар болалы. Мүмкүн болсо атакемдин белегин алып коюңуздар. Рахмат Өкүл ата, бар болуңуз. Уланталы келиңиз салам. Ассалому алейкум, урматтуу коноктор, урматтуу куда, кудагыйлар, куда сөөктөр, кошуналары, достору, туугандары, баардыгыңыздарды бүгүнкү тойдун кечеси менен куттуктайм. Анан бүгүн куда, кудагый той кут болсун. Кудагыбыз мына Алла тааланын буйруп мына 50 жашка чыгыптыр бүгүн. 50 жашыңыз кут болсун. Бүгүн туулган күндөн кийин мен билген жокмун, азыр айтып атат туулган күн депчи. 50 жашка чыккан эметкенбиз, анын туулган күнү именно бүгүн экен да. Анан туулганыңыз кут болсун дейм, өмүрүңүз узун болсун. Иши кылып кудай экөөңүздөр жаман балдардын чайын ичиңиздер, жакшы карылыкка жетиңиздер, кыздардын чайын ичиңиздер. Анан эмне дейбиз? Сиздерге чын ден соолук, узун өмүр, ар дайым ушу туугандарыңыздын арасында, биздин арабызда, кыргыз элинин арасында жакшы куда кудайлардан болуп жүрүңүздөр. Биз силерди сыйлайбыз, жакшы көрөбүз. Себеби дегенде алтындай кызыңызды алып мына биз агарып көгөрүп атабыз, неберелүү болуп, 2 эркек балалуу болуп. Мына балам жалгыз болду, аркасынан 2 уул берип атат бизге. Анан эмне дейбиз? Баарыңыздарга ден соолук, ишиңиздерге ийгилик, эл үстө, жер үстө тынчтык болсун, аманчылык болсун. Анан ушу кудайым тапкан кудам менен кудагыйым бар болсун. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Жакшы карыңыздар, ушу кызыңыздын, күйөө балаңыздын чайын ичиңиздер. 80ге чыгыңыздар, 90го чыгыңыздар, 100ге чыкса кудай буюрса баардык ушул ак тойдо жолугуп сиздин үй-бүлөңүздөр белгилейли. 100 жашыңызды, 90 жашыңызды. Анан баарыңыздарга чын ден соолук, бар болойлу, аман болойлу. Жакшылык болсун, аманчылык болсун дейм. Айтканыңыз келсин.
Атаке, бул кудабыз ким болот дедиңиз? Чемпион. Бул да чемпион. Эркин күрөш боюнча. Эркин күрөш боюнча чемпион дейт. Бир кол чабалары болсун. Ошон үчүн сизге биздин күйүүчү майдан талон. Кудаңыздын атынан бир кут болсун дейли. Рахмат байкем. Кудагайдан улат алы келиңиз. Кутман кечиңиздер менен бүгүнкү тойдун катышуучулары. Тоюңуздар кут болсун. Мухаммед куда, Орунгүл кудагый. 50 жаш Кутман кураган кут болсун. Мен бул үй бүлөнү үлгүлүү үй бүлө катары 25 жылдан бери билемин. Бардык жакшынакай баталардын баары кабыл болсун. Эртеден бери жакшы тилектердин баары, ойлордун баары айтылып атат. Кудайым ушул үй бүлөгө бербесин, кубалашып келиберсин. Теңирим бербесин, тегеренип келиберсин. Алла Таалам бербесин, айланып тегеренип силердин үйгө келиберсин. Бул дүйнөдө ыйык эки эгиз бар дейт. Ал ким болду экен? Ал аялы менен күйөөсү экен. Балпайган карылыкка жетип, байбай биче болгула. Жакшылыктын үстүндө болгула. Бардыгыңыздарга жакшылык жугуштуу болсун. Баракелде, тилегиңиз кабыл болсун. Рахмат айталы. Эми уруксат этсеңиздер, мен агалардан улантсам макулбуз. Свердловский роботу кыздын 40 чачылуу, бирок эркектин жолуулуу дейт туугандар. Ошон үчүн 1000 сом кудагынын атасына 1000 сом, анан 1000 сом кудагынын аусундарына 1000 сом менен приз кудасынан. Кана бир кол чабалар. Талас эли аттан жыгылса да салттан жыгылбаган кал. Салт боюнча ашым таятабызга 1000 сом приз, анан кийин мына ушундай эң мыкты биздин Орункүл эжекемдин абысындарынан эң улуусу ким? Старшай абысындардан. Орундуктан туруп коюңуз. Вот, пара келди. Ушул эжекебизге 1000 сом приз. Кана мүмкүн болсо, вот мынакей эң биринчиде олтурган абысын эң сону. Ошо кыздарды, эки кызыңыз, үч уулдун ар дайым жакшылыктарын көрүңүз. Мына эки кызды туруна кондурдуңуздар. Эми ушул үч уулга баталып атасыздар. Ошо үч уулдун уяга кондуруп, ушул үч уулга үч жакшы келин алып, ошолордун чайын ичип, ар дайым эле сиздердин жакшылыгыңыздарга келели. Анан бүгүн балдарыңыз, кыздарыңыздар сиздерди куттуктап атканда аябай баарыбыз толкундандык. Анан особенно куда гүлү алып чыккан да бүгүн 50 жашка чыгып, мынакей бүгүнтип эле 30 жыл мурда гүл алып келгенден да уялса керек. Анан аз жагын даже өпкөн тамада айтып атсачы, эмне деп өпкөндөн да уялчу. Анан ошол быйыл мынакей ушул куракка жетип, жакшылыкты көрүп, ушундай жакшылыктардын көбүн көрүңүздөр. Анан кудагый менен кудага айтарым, мына 50 жыл мурда кудагый төрөлүп, бешик болсо бек болсун деген сөздөрдү уккан болсоңуздар, ушул улуу туң кызыңыздардын ар дайым жакшылыктарында чайын ичип, дагы ушул өмүр сүрүшүн, баардыгыбыз ушундай кудалардын жакшылыгына келишин тилейм. Ак тойдо баарыңыздар ушул баталар кабыл болсун, мен айтарым ошол. Рахмат, тилегиңиз кабыл болсун. Эми уруксат этсеңиздер, өкүл уул, өкүл кызыбыз чыктыбы я? Нурсултан агам менен Жамиле эжекем. Чыктыбы же чыкпай калдыбы? Өкүл уул, өкүл кызды чакырайын, келип туруңуздар. Азыр сөз кезегин сиздерден угалы. Свердловский РОВД, уруксат этиңиздер. Аталарыбыз турат, кош келдиңиздер аталар. Бисмилла деп мынакей улуулардан баштап берели, келиңиз. Рахмат. Кымбаттуу Муха, Орункүл, бүгүнкү өткөрүп аткан тоюңар кут болсун. Абдан жакшы жогорку деңгээлде өтүүдө биз абдан кубанычтабыз кесиптештерибиз. Бүгүнкү айтып аткан мына канча киши каалоо тилек айтып атат, ошонун баары силерге кабыл болсун. Мына өсүп келаткан балдарга Кудай өмүр берсин, кетпес кеңде өлөт, кең таалай берсин, барчылык берсин, токчулук берсин дегендей. Баягы Муха менен Орункүлдүн балдары дедирип эл ичинде аман эсен жүрсүн. Мына бүгүнкүдөй тойду дагы кийин 50 жылдык кылып дагы өткөргүлө, андан кийинки дагы өткөргүлө, биз чакырсаңар келип куттуктай беребиз дегендей. Тоюңар той кылансын, баардык жакшылыктарды каалайбыз. Көптөн берки пландап келаткан, көптөн бери тилек кылып келаткан тилектериңер мына быйылкы жыл баардык ишке ашсын. Байке, рахмат айталы. Бүгүн улуу башыңызды кичүү кылып, жалпы жамааттын атынан келип отурасыз. Ошон үчүн байке ынтымак бекендеп билгениңиз үчүн той ээсинин атынан сизге приз купон бензин.
Рахмат айталы. Бир колчолор болсун. Уланталы, келиңиз байкем. Саламатсыздарбы, кымбаттуу коноктор. Бүгүн аябай жакшы күн экен. Бүгүн Муха, Муха менден 2 жаш улуз десип. Бүгүн тойдо Муха байке деп айталы, э? Муха байке. Биринчи жолу айтып атам. Орунгүл жаңы бүгүнкү ушундай жакшы той беребиздер 50 жылдык юбилей. Ушу 50 жыл юбилейиңиздер кут болсун. Андан чыкары бирге мынакей 18 жаштанбы 20 жаштанбы баштапкы ушул 30 жылдык дагы юбилейиңиздер кут болсун. Андан чыкары мына 5 балалуу болуп балдарды чоңойтуп, чочойтуп Куда сөйөк күтүп атасыздар. Ошонуңуздар кут болсун. Андан чыкары мен кичине мына биз Свердловский ууда иштейбиз. Мухаммеджан жөнүндө кичине айтып коеюн, э. Мухаммеджан экөөбүз мисалы үчүн патрульный постовой службада 90 жылдан бери иштеп келип, анан кийин ошол жерде сержантский составтан баштаганбыз. Бүгүнкү күндө ушу Мухаммеджан подполковник милиции. Мухаммеджан деген көптөгөн ушул биздин УУДда, РОБУДда эмгектенип келип, ошонун иш составтын астында начальник отделдерге чейин жетип иштеп жүргөн жигит. Бул жигит Свердловск РОБУД боюнча иш составтын алдында жана жетекчилердин алдында көптөгөн тарыхый көптөгөн нерселердин арасында калган Умаров Мухаммеджан. Биз баалайбыз. Андан чыкары ушул Мухаммеджан бул Свердловск РОБУДда эң аксакалдардын бири. Азыркы кезде биз сыйлайбыз, урматтайбыз. Мухаммеджанга чоң таазим личный составтын атынан. Себеби дегенде 30 жыл иштеп атат бул жигит. 30 жыл эмгектенген жигит. Ошондуктан баарыңыздар кол чаап койбоңуздарбы. Кана бир кол чаабар болсун 30 жылдык эмгеги. Рахмат. Кыргыз милициясы үчүн 30 жыл иштеп атып, мына Орунгүл жеңге менен 30 жыл жашап атат. Мынакей ошон үчүн дагы жол куттуктап коелу, э? Куттуктайбыз. Баракелде. Ушул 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 жерде той берип атасыздар, тоюңузда той кулансын. Ушул жерде журт, ата журт келип атат. Ушул жерде тууган урук, куда сөөк, жоро жолдош, классташтар, кесиптештер келип атат. Жана алыскы тууганы жакынкы кошуналар келип атат. Ошо баарыңыздарга ысык салам биздин атыбыздан. Ошо кут болсун, ушинтип Мухаммеджан биздин кесиптештерибиздин тоюнда ар дайым жакшылыкта чай ичип жүрө бериңиздер. Анан ушул иш составынан ысык салам бизге көптөгөн кесиптештердин баары тең айтып атат. Мухаммеджан ушул кесиптештердин атынан дагы бир жолу ысык салам. Баары салам айтышты, келбегендер бар. Туура шартына байланыштуу болуп атат. Биз анын баарын түшүндүргөм сизге. Бактылуу болуңуздар, ден соолукта болуңуздар, балдардын жакшылыгын көрүңүздөр. Ушундай тойлордун тойлорунда той берип жүрө бериңиздер. Кымбаттуу биздин Мухаммеджан байке жана Орунгүл жеңге. Баракелде, кана бир кол чаалар болсун. Личный составтын атынан сизден бизден бир жылкы бир кол чабалар болсун, бир кол куйрук дейт. Калганыбыз тилектеш бололу. Эми уруксат этсеңиздер улуу апаларыбыз келип отурат. Уруксат этсеңиздер баарыбызды ушул жашка жеткирсин. Айлана, Орункүл, Муха, тоюңа кут болсун, өмүрүңөр узун болсун, келечегиңер кең болсун. Айлана, тең алып тең каргыла. Кудайдын берген балдарынын жакшылыгын көргүлө, ошолордун жакшылыгын көргүлө. Небере чөйрө көргүлө. Али какта 50 жаш деген жаштын жарымы али какта карлыган шашпалы карлыга өзүрө келет. Ага чейин аракет кылып жашай бергиле. Бактылуу болгула, өмүрүңөр узун болсун. Баракелде, апама бир кол чаап берип коюңуздар. Апакем, бул белекти мен сизге берейин. Азыр анан баарыбыз чогуу куттуктайбыз азыр бир мүнөт. Мен мугалимдер
Орынкөл эжекемдин жалпы кесиптештери, эл агартуучулар келди. Кош келдиңиздер. Ким баштап берет сөз кезегин? Келиңиз. Орынкөл алтыным, бүгүнкү үйлөң кут болсун. Ушундай жашынакай тойго күбө болуп отурабыз. Абдан той жакшы өтүп атат. 50 жаш Орынкөлгө 50 жаш бербей атабыз. Жап жаштын алтыным. Бүгүн сыймыктанып отурабыз. Кудай берген жашты жаша. Мука көңүр буйруса дагы жана келин алгыла кыз берип калсыңар алтындарым. Биз 79-чу мектеп эң алдыңкы өскөсүн сүйгөн мугалимдердин бири Орынкөл. Биз сени баары сүйөбүз. Окуучулар тоже жакшы көрөт сени алтыным. Ушундай тойлордо эле көп болуп жүрөр эле. Кудай берген жашты жашап, жакшылык эле тарды көрүп, тордун көркү болуп жүрө бергиле алтындарым. Баракелде, рахмат айталы сизге. Мүмкүн болсо куттуу үйдөн куру чыкпаңыз. Орынкөл эжекем бүгүн ар бир коногунун маанайы үчүн сонун белек. Калганыбыздарын байбызбы? Тилектешпизби? Бир приз берип коюңузчу. Мугалимдердин арасында эң сулуу айым бар экен. Бул кош бойлуу айым. Алдына бир кадам чыгарып коюңуздарчы. Как будто артта турсаңыз көрбөй калчу да эй. Аман эсен көз жарып алсын деп гана кий. Бул призди мен сизге берейин. Өкүлү улубуз менен жыйынтыктап коелу. Гана кереги сага. Салам алейкум. Амансыздарбы? Ата апа, бүгүнкү тоюңуздар кут болсун. Өмүр жашыңдар узун болсун. Жана айтылган тосторун баарына кабыл болсун. Ушул биздер бактылуубуздар мынакей. Кыз узатып, келин алып, ушул ар дайым бактылуу эле жолу көрөйк. Сиздерге ден соолук, узун өмүр, ар дайым эле ушинтип жүзүңүздөрдөн күл кетпей эле дайым эле ушинтип жүрөрүңүздөр. Сиздер үчүн биз кубанычтабыз. Тоюңуздар тойго улансын, дайым эле ушинтип эле экөөңүздөр бактылуу болуңуздар, ар дайым эле жүзүңүздөр күл кетпесин. Рахмат сиздерге. Өкүл уулубузга приз кабыл алып коюңуз. Ойбай, сдачысын берип атат го бул. Эмнеге бул магабы? А, приз кимге? Той эздеби же жакшы бийлеген, жакшы ырдаган? Болду, карап туруп мен өзүм берип коем. Анда мүмкүн болсо калганыбыз Тарымбайлы тилектеш бололу. Жүрүңүзчү байкем. Эжекемди ортолукка алалы. Бүгүн анткени өнөр адамдары чындыгында өтө көп. Сиздерди куттуктайбыз деп отурат. Дароо бир сүрөткө түшүп алыңыздар. Тоогандар, Кыргыздан чыккан булбулду ким билбейт чубак коргордо деген бир кеп тугуп калдык эле. Кыргыздан чыккан эң мыкты Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында бир айлап концерт берген аккордеондун коштоосунда Таластан чыккан чубак Сатаев атабыздын жолун жолдоп. Өзүңүздөрдүн уулуңуздар кыргыз эстрада ырчысы, маданияттын мыктысы. 2020 жыл өзүңүздөр билесиздер, адамга адам керек деген эң мыкты чыгармасы менен алдыңыздарда сиздерди котоктап келген мыкты композитор, ырчы уулуңуздар Султан Садыралиев кол чабуулары менен тосуп алыңыздар. Чоң рахмат, бар болуңуздар. Той куттуу болсун. Ассалому алейкум, ардактуу коноктор. Мухаммед байке, Орынкөл эже, тоюңуздар куттуу болсун. Ылайым жүзгө чыгыңыздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Чын жүрөктөн жалпы бардык балдарыңыздардын атынан төмөндөгү чыгармаларды тартуулап берейин. Анда Асылбек агайдын бир Өмүр деген чыгармасын тартуулап берейин. Өмүрүңүздөр узун болсун ар дайым. Өмүрдеги кып-кызыл гүл жайнаган.
түшүндүк. Байкелер, эжелерди бир кеч чакырыңыздар, э? Ойын окул өмүр өтсө. Жаралбайсың. Жаралбайсың кайрадан. Өмүр барда ойноп күл, ойноп күл өмүр өтсө. Жаралбайсың, жаралбайсың кайрадан. Өмүр сен чалкып жаткан көлдөйсүң. Ушул байкебиз менен жебиздин үй бүлөсүндө той болсун дегенде бир кол чоп коюңуздарчы канаке, э? Анда барыңыздар бир бийге чакырам, кетпей туруңуздар. Кийинки чыгарма сиздер үчүн болсун, э? Ар дайым жакшылык болсун, той болсун, кыргызчусу. Ар бириңиздердин үй бүлөңүздөрү жакшылык, жалаң гана той болсун. Kazan kazan et kaynar, Kazak dostum may çaynar. Kazan kazan et kaynar, Kazak dostum may çaynar. Kazak kızga üylenmeysen, kapa bolam dep çıgar. Kazak kızga üylenmeysen, kapa bolam dep çıgar. Tüzük tüzük dep gülsüm, Türkmen dostum dep yürsüm. Tüzük tüzük dep gülsüm, Türkmen dostum dep yürsüm. Türkmen kızga men üylüm, tügöy bolam dep yürsüm. Türkmen kızga men üylüm, tügöy bolam dep yürsüm. Toy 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 toy, muna bugün toy toy. Toy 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 toy, muna bugün toy toy.
достун лагманы, лагмандардын балбаны. Уйгур достун лагманы, лагмандардын балбаны. Уйгур кызга үйүнө өйүн, үзүр-үзүр калган. Уйгур кызга үйүнө өйүн, үзүр-үзүр калган. Той, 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 мына бүгүн той, той. Той, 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 мына бүгүн той, той. Эй! Досто сөз болбой, жумуш десең жөн койбой. Дунган досто сөз болбой, жумуш десең жөн койбой. Дунган кызга үйрөнгөндөр өмүр бою кор болбой. Дунган кызга үйрөнгөндөр өмүр бою кор болбой. Кыркырына көз жетпейт, кырман толо сөз жетпейт. Кыркырына көз жетпейт, кырман толо сөз жетпейт. Кызыктыргандайыма кыргыз кызына жетпей. Кызыктыргандайыма кыргыз кызына жетпей. Той, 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 мына бүгүн той, той. Той, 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 мына бүгүн той. Ай, азаматтар, дайым жакшылык болсун, той болсун кыргыз журчулугуна. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Чоң-чоң рахмат. Султан Садыралиев агабызга рахмат айталы. Бул репетиция болду, орундуктардан жайылып киргиздер. Дагы бир жамааттан кийин тыныгуу жарыялайбыз. Туура түшүнөлү, баарыбыз жакшы максат тилек менен келгенбиз. Присаживайтесь, рахмат айталы. А биз болсо убакытты туура пайдалана ала тургандар сааттын жебеси 11:00 карап калды. Ошон үчүн досторун жалпы классташтарын ортолукка чакырайын. Мухаммеджан байкебиздин досторунан Кубан Айыш атабызды, Кенжегул агабызды, Бакыт ага, Зарыл агабыз, Канат ага, Самат ага, Чалкар агабыз, Кылыч агабыз, Акылбек агабыз, Султан агабыз, Эмил ага, Нурлан ага, жана Бакберди агабыз, Аман байкебиз, Бектур байкебиз баштаган 7-чи, 8-чи жана 14-чү столду мен ортолукка чакырайын. Ушул жамаат менен чогуу классташтар Талас облусу Манас району жайылган атындагы эң мыкты орто мектептин 36 жылдык юбиляр ээлери Таалай байкемди жана биздин Кемел байкебизди Эсен байке, Кадыр байке, Таалай ага, Марат ага, Зоора жекебиз, Чынар жеке жана Орункүл жекемдин классташтары Закир агабыз, Элвира жеке, Кален агабыз, Мөөркан жеке, Намаз ага, Азия, Анара, Роза, Улан, Фарида, жалпы жамаат 11-12 столду ортолукка чакырайын. Гана-гана-гана, келегіздер, шаңғырақ бейлім! Тойлер достыр қобай көстейбесін! Гана-гей, шаңғырақ, эй! Зәр ұшын деп бейләш керек болшы. Thank you.
Бара келде рахмат айталы, рахмат қана көстейбесін. Ең жақсы биле гендерген мен приз беру атам. Бұл сізге дағы бір приз беріп қойыңыз. Қана мүмкін болса, мұнаке жоғырда бір ағам соның биледі. Қайсыл жерде тұрады? Вот, бара келде мұна. Ұсындай билеш керек болшаға. Қана бешті беріңіз, рахмат айталы. Емет оғандар, мен жалпы дос класташтарды орталыққа шығардым. Емне үшін? Анткені бүгін мұнакей Байкем менен, Мұхамеджан Байкем менен Орынкүл әжекемден тоғандары олтырады. Досторын көріп бір сұқтансын. Анткені Байкевіс менен әжекем мұна 50 жыл аралығында байлық бейлік емес, дос топтоды. Көстей бесін, ынтымағыңыздар бекен болсын. Ошон үшін бұсымылда деп, мен класташтарды анан берейін, алғач мейман достордың башта біреле, класташтар аяғында жиынтықтап қойылы. Қана достордың Мұхамеджан Байкемдің достары. Қош келдіңіздер. Саламатсыздар бі, ұрматты қалай қалқ, туғандар. Бүгін болса, біз үшіндай жақшынақай кечеде жолығы отырабыз. Ең біріншіден ұшыл сүйікті досторуыз Мұхамеджан менен Орынкүлге. Микрофонды жақын қарпалыңыз. Мұхамеджан менен Орынкүлдің ұшындай жақшы қонақтарды тозу атқан маракесі менен құттықтап қойылу. Әмде дейіз, біріншіден бағы қазіргі заманда бірінші біздің байлық болу отқан бұл денсаулықты қалап қойылу, бағы саман әсен болу, денсаулықты олу, бая үйбіл өңірді тұнштық болсын, ынтымақ болсын, бая дастыр қоныңарда береке болсын дейінде. Анан Орынкүл, шол 50 жаш юбилейін құт болсын, аман әсен бол, денсаулықта бол, ардайым үшіндай сүйікті жуай болып, сүйікті апа болып, сүйікті жене болып, сүйікті еже болып, қарындаш, сіңді болып, жүрі бір, қошына болып, дос болып жүрі бір кілі. Шығылы не дейіз? Бұл дүйінедегі ең жақсы нерсенің барын қалайыз, жетшікендіктерді қалайыз. Біз сілерді ұрматтайыз, біз сілерімінен ардайым сыймықтанауыз. Бар болғыла, бай болғыла, ардайым біз нарауызда болғыла. Бәрекелі бір қол шаулар болсын. Рахмат айталы. Бұл белексізге, мұна кей достырға рахмат айталы. Кейінгі сөз кезегін өзіңіздер кеңешіп, біздің қана сыйлы қонақтардан керек саға. Ассалам алейкум, ұшы тойының қонақтары. Мұна бүгін ұшыл жерге жақшы тойға келіп, бары үстің көңілісі ашылы отады. Мен бір қызық айтып кетейінім. Мұна ұшы бізден Мұхамбетті отады. Біз ұшы 30 жылдан бері Мұха, Омқа деп көніп қалғамыз. Шынын айтайын да. Ұшылар үйленгенде өзім барып, күйе болдым ле, таласқа барып. Ұшы тойында отырып, тойында ойнап, гүлдеп келдім ле. Мұна білінмейлі 30 жыл өтіп кетті. Мұна қыздарды чоңойтып, балдарды чоңойтып, жашына қай барын орды-ордына қойып, Омқа, Мұха, не деймем. Ұшыл жерде қандай-қандай жақсы сөздердің бары айтылды, қалау тілектің бары айтылды. Ошоның барын бізде қалайбыз. Денсаулықта болғыла, оруағыла ешқашан. Той жақсы өтіп отады. Біз қуаныштамыз. Біз болса берді қара балтадан бір 7-8 баламен, ұшы 30 жылдан бері ұшы Мұхамменен кірісіп-шығысып жүреміз. Құдайдың құлағы сүйінсін. Бары жақсылықтың үстінде жүреміз. Жақсылықтың үстінде жүре берелі. Ұшындай тойлар көп болу берсін. Алдыда да жақсылықтар бар екен, ұшы жақсылықтарда да көп болады. Денсаулық сілерге ұзын өмір. Келін алғыла, келін тойға келелі. Рахмат айталы. Ұлан дауыз. Мұрзалардан жиынтықта апанын айымдарға бербейлі, қандай дедіңіз? Мен де қошылып қойын. Ошол біз Мұха деп айтып көніп қалғанбыз. Мұха болып қалған. Анан
Өмүрүңөр узун болсун, жашооңор жакшылык болсун. Балдарыңардын жакшылыгын көргүлө. Жана 2 3 балаңар бар экен го, ошол. Ошон жакшылыктарын көргүлө. Тилегиңиз кабыл болсун дейли, ыраазычылык айталы сизге. Ошол тойго келели. Буйруса. Рахмат, ыраазычылык айталы. Арча бешиктен досторубуз бар дейт. Арча бешиктеги достордон мына кош келдиңиз ага. Мен чыгарып сүйлөйүн, э? Ассалому алейкум, урматтуу ушул тойдун катышуучулары. Мен силердин келип берген силерге терең ыраазымын. Анткени досум Мухамбетжан ушул күндү күткөн. Мына баарыбыз Муха деп көрүп калыптырбыз, биякта да айтып атат. Эми Муха бул аялды сыйлап анын бактысын, анын ушундай той өткөрүп атканы бул өтө кымбат нерсе. Мен досум буга кошулам. Сен кийинки дагы бир алыстагы жакшылыктарыңа, ийгиликтерге кошулам да, ийгилик болсун. Балдар аман болсун, эл журт аман болсун, ден соолукта бололу. Анын баары биригип мен бир нерсе айткым келет да. Бул Орка Тамеки Сапостун кызы да. Бул кыз жакшы жигитке турмушка чыкты. Анткени менин досум бул адамды ушунча сыйлап, мына муну эл көрүп туру. Мына баркына жетти кыздын. Кыздын баркы чыкты деген ушул. Ошон үчүн Орка, өмүрүң узун, дениң сак болсун. Сен 70ке чык, 80ге, 90ко байбиче бол. А бизге барып биз карап калабыз да. Сен аман бол. Балдарың менен аман бол. Сен да аман бол. Баракелде рахмат айталы. Коюп тур. Коюп тур. Шаштырбаңыз. Анан Мухаммед Боркер таза жакшы жигит. Ошон үчүн биз жолдошпуз. Сен адам кечиригиңе, сен жакшы сапатыңа мен баш ийем. Ийгилик кылам үй бүлөңө. Анан кийин мына жерде ким Бекнур? Мен приз берип койгон эми аспы көппү тамак сапкосго барып туруп мына Орканын атасынын үйүнөн тамак жеди элек. Ийгиликти көрдү элек. Ошол атабызга 500 сом, мына кызы. Канакей атабызга 500 сом приз. Андан кийинкиси дагы 500 сом приз. Мухамметжандын эң көкүрөк кичик инизи бар. Ошо балага дагы 500 сом. Кадам Мухамметжан байкебиздин бир тууганы. Рахим деп качык. Рахим дейт анан мен рахим деп койдум да. Мен берип койчусун өзү. А бай бичеси ошо кассир. Бухгалтерине берип кое бериңиз кассирине. Анан кийинкисине дагы кичине колок кулак жашап койгулу. Чыдам бул атын угулайын. Бул балаңа бир тай. Кол чабалар болсун арчабыз. Эң мыкты достордун атынан. Анан кийинкиси Оркамдыкы биякта, оң жакта да. Аяш деген кымбат нерсе да. Секет кетейин сенден. Бул чоң бир байтал. Кана бир кол чабалар. Өзүң ал. Отдельно, отдельно конверт берип. Аман болгула, бар болгула. Кана бир кол чабалар болсун, эң мыкты. Кыргыз элим силерден секет кетейин. Бул сизге. Аман болгула, урмагыла. Бул эмне? Бул приз 10 литр талон. Тогандар, уруксат этиңиздер, классташтар убакытты туура пайдаланалы. Классташтарга аякты болтурат, кана биз болду. Классташтардан каалоо тилек угалы. Кириңиз. Тойлоруңар куттуу болсун. Жакшылык болсун. Орунгүл, бүгүнкү туулган күнүң менен 50 жашың куттуу болсун. 50 жаш эки эселенип, 100ге жетелеп, 100ге чыгып, чыгып аман эсен бол. Бардык жакшы нерселерди силерге каалайбыз. Бардык келген конокторго тынччылык, аманчылык карайбыз. Мухамметжан, тойлоруңар куттуу болсун дагы бардык каалоолорго. Айткан калорго кошулам. Мухамметжан классташы 10 жыл чогуу окуганбыз. Бала кезде көчөнү тал ат минип
Аман эсен болгула. Рахмат. Разычылык айталы. Суроолор боюнча Кемел Аяш атабыздан сөз кезек болсун. 1000 сом, 1000 сом Мухаммеджан кошуналарына 1000 сом приз. Мухаммеджан агабыздын кошуналарына арча бешке 1000 сом приз. Рахмат айталы. Гана кош келдиңиздер кошуналар. Сөз кезегин келиңиз. Сүйүктүү Аяш апабыздан уланталы. Бүгүн аябай жакшы күн болуп атат. Менин классташым Мухаммеджан бүгүн жакын, жүрөгүнө жакын кишилерин чогултуп, өмүрлүк жары Орункүлдүн бүгүнкү туулган күнү 27-си деп өзүнүн туулган күнүнө арнап мынакей жакшынакай кече уюштуруп атат. Туулган күнүң кут болсун, 50 жашың. Жакшынакай уул кыздарды өстүрдүңөр, ошолордун урмат сыйын көргүлө. Дөөлөттү баардык силерге. Мухаммеджан менен бир класста, бир айылда өсүп, бир мектепте, бир класста, бир партада отуруп 10 жыл окуганбыз. Бүгүн мен үчүн аябай кубанычтуу күн болуп атат. Классташтарым баарын көрүп атам. Бул классташтарым менин бир туугандарым. Мындайча айткандачы, көп жылдан бери көрбөгөн классташтарымды көрүп, бүгүн аябай толкунданып, сүйүнүп, ушул Мухаммеджан менен Орункүлдүн жакшылыгында көрүшүп атабыз. Тоюңар торколу болсун, тоюңар тойго улансын, силерге дөөлөттүү карылык, бактылуу болгула. Баракелде, рахмат айталы. Кана мүмкүн болсо микрофонду алайын ага. Бул призди мен сизге берейин. Орункүл эжекемдин классташ кыздары кайсыл жерде турат? Кана келиңиздер, агаларыбыз келип отурат, классташтар, айымдар. Кош келдиңиз ага, микрофонду сизден. Каалоо тилек угалы, кана келиңиз. Кутмандуу кечиңиздер менен, урматтуу биздин бажабыздын сыйлуу коноктору. Биз бажабыз дегендин себеби биздин жубайларыбыз баары Орункүлдүн классташтары болот. Ушул классташ кыздардын баарынын күйөөлөрү, биз баары бир бирибизди бажа дейбиз. Көп жылдан бери бажалашып, баштырмашып чогуу жүрөбүз тойлордо. Жакшылыктарыбызда той топурада ар дайым чогубуз. Мына бүгүн быйыл вообще бул жыл биздин бажалар үчүн юбилейный год. Практически через день бизде юбилей. Кыздардын жарымы юбилейин отмечать этишти, жарымы дагы бар жаңы жылга чейин. Алар дагы буюрса тойлоп алабыз. Мына бүгүн болсо биздин Орункүлдүн майрамы, Орункүлдүн юбилейи. Баарыбыз кубанып, сыйлап келип мына куттуктап отурабыз. Баардык каалоолор кабыл болсун. Мухаммед деп айтабыз бар да, Мухаммеддин аты улуу ат. Толук айтып жүргөн жакшы өзү. Өзү ошого жараша жакшы бала, жакшы дос, жакшы бажа. Балдар менен, бала чака менен, тууган урук менен аман болгула. Тойлордун үстүндө жүрөлү ар дайым. Бажа болуп баштырнаш жүрө берели. Аман болгула. Баракелде. Кудайдын кулагында, пендендин оозунда дейт, эң жакшы бажабызга купон 10 литрлик күйүүчү май. Улантабыз эжекем. Жыйынтыктоо чыгалуу тилек болсун келиңиз. Орункүл алтыным, Мухаммед Аяшым, бүгүнкү тоюңар кут болсун. Кудайым ушул тоюңар ушу менен бүтпөй, кудай буюрса будан да көп тойлорго келели. Сага классташым алтыным, сага узун ден соолук, кажыбас кайрат, ушунча баланы чоңойтуп өстүрүп алдыда келечектин бардыгы, тойлордун бары алдыда. Дайым эле ушундай жек жаат уруктарың аман эсен, дайым силердин жакшылыгыңарды бөлүштүрөлү. Бүгүнкү айтылган каалоо тилектердин баардыгы кудайымдын кулагын этип силерге жетсин, батасы тийсин кудайымдын. Агарып көгөргүлө, дайым дөөлөттүү карлыкка жетип балпайган байбиче кемпир болгула, небере чөйрө күйүрөлөрдү көргүлө кудай буюрса. Дайым жакшылдаган биз тусуна сиздеш болуп төрт көз түгөл катышып жүрө берели. Баракелде, рахмат, тилегиңиз кабыл болсун дейли. Менин мынакей Мухаммеджан байкемдин палчаны Канат байкебиз кайсыл жерде турат? Кош келдиңиз ага. Суроолор боюнча сизден угалы. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү тойдун катышуучуларды баарыңыздарды куттуктайм бүгүнкү тойго менен. Биз айтып кетейин десем, Мухаммед экөөбүз чогуу сунушту этип анан кийин чогуу окуп калдык. Институтта чогуу окуп, чогуу жүрүп калдык. Чогуу жүрдүп балалык кездер, студенттик кездер чогуу жүрүп карабалтада биздин балдар менен чогуу келип жүрүп калганбыз.
Анан эми андан кийин Муха Ахмет Орункүлдүккө жолуккандан кийин турмуш жакшы жагына ооду. Секреттердин баары ачылат атай жатай. Ошол эле Мука Орункүл бүгүнкү юбилейиң кут болсун, өмүрүң узун болсун. Айтып атпайбы, действительно биз силерди аябай сыйлайбыз. Мен ойлогондой үлгүлүү үй бүлөлөрдөнсүңөр. Мындай карап турсам жылдар айланып эле кетип аткандай сен ошо 18-тегидей эле ойдосуң. Ушундай эле болсун ылайым, ар дайым жакшылыкка келели. Кыздарды берип атасың, Кудай күтүп атасыңар. Эми буюрса мына Нурбек бойго жетип турат, келин алып Муга. Ошондой бир сүйүнүч болуп бир тойго келели. Жакшылыктар болсун, жакшылыктар жолушалы. Баракелде канатага рахмат айталы, ыраазычылык айталы. Мен Орункүл эжекемди ортолукка чакырайынчы, эжекем келип коюңуз. Бүгүн сиз үчүн 300 конок олтурат. Канчасы батасын берип жылмай олтурат. Ошон үчүн мен спа-центр Борбор кыладагы эң мыкты алдыңкы сапта турган Сумбул эс алуучу банясына сизге мен дал ушул сертификатты берейин. Эмне үчүн берди десеңиз, бүгүн сиздин туулган күнүңүз. Бүгүн өзүнүн туулган күнүн ар коюп сиздин туулган күнүңүздү сыйлап келген 50 жаш бүгүн туулган күнү Фарида классташыңыз турат. Кана кол чабуулар болсун. Фарида жекем кайсыл жерде турат, келиңиз. Бүгүн 50 жаш туугандар туулган күнү, кана бир кол чабуулар болсун. Сумбул эс алуу баясына сизге спа центр бул сизге гүлдестелерди кабыл алып коюңуз. Өткөн күндөрдү санасам. Баракелде караңыздарчы, мынакей бүгүн өзүнүн туулган күнүндө курбусун сыйлап келип олтурат. Фарида жеке өмүрүңүз узун болсун, рахмат айталы. Жакта бардыгын абыйром тойбаптын ылдамдыгын шардыгын эй шардыгын эй жаш албастап шашып калдым чынында анткени билдим мен убакыттын тардыгын ой туугандар кана той кут болсун шаңгырак эй Жаштыгымды сагынсам Тарынбайсыңбы эли жаш Балкымды балалы кагылсам Кайрылбайсыңбы эли жаш Жашмын деп мүгүрүлүп чалынсам Даяп бир койчу эли жаш Келде рахмат, ыраазычылык айталы. Ортолуктан кетпей туруңуздар. Анткени бүгүн дал ушул Орункүл эжекемдин 50 жаш юбилей тоюн куттуктап, Орункүл эжекемдин бир туугандардын атынан кайрадан эстрада жылдыздары күтүп турат. Мүмкүн болсо баарыңыздарды ортолукка бийге чакыралы. Өзгөчө үн, өзгөчө стиль, кыргыздын Григорий Лепси. Марс мырзаны тосуп алыңыздар, кетиң анда. Чоң рахмат. Апабыз менен атабызга ден соолук каалайбыз, бар болсун, эч качан оорубасын, дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайбыз. Дагы бир жолу өздүк байрагыбыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Баардыгыңыздарды ортого жарым саатык антракка чакырабыз. Жоктучу сулуу сага айтар сөзүм бар, барда чыяр бир сөздү сага арнагам. Жүрөгүм согот кайрадан шардык кызайын
жолго бирге чакырабыз. Бир туугандар татынат сиздер үчүн. Чапкандарга чоң рахмат. Дагы бир туугандардын атынан сиздер үчүн кайгырба дегенди тартып берип коёюн. Эч качан кайгырбай жүрөлү, жалаң гана жакшылык тойлор болсун. Кабаланып кайгыга алдырба, камынып жашоодо жылаңды алдыга. Жаман жакшы күндөр өтө берет тагдырда. Чыгы сөзүн айтып турса жарык жаныңда. Жашоодо даңгыл болсун түбөлүк жолуңа. Үзүл бебекен болсун кармашкан колуңа. Hey!
Олча орналасын рахмат. Орталықтан кетпейбіз бүгін Ринат Мырзаның атынан Қалыс Жақыповты тосып алыңыздар. Той құт болсын дейді кетігі. Шай рахмат, тойыңыздар құт болсын. Келіңіздер. Бір болып көрмегенде билейлі жанкені бүгін тойда. Майрамдағыдай маңайда келіңіздер. Азаматтар, Ринат Байкен үй білесін, жалпы үй білесін жаттан. Айымдардың нұрматына анамай шығармасы. Келіңіздер, шандырақ білесі, өзекелер, байкелер. Маралындай бейік асқаным, керілі да соңын басқаным. Чағылша көздір қалғандан, ей, ачылап асманым. Жағылша көздір қалғанда, ей, ачылатты ясманым. Анамай, анамай, жамалыңдан, аябайым сен үшін жаны қорлан. Қынша білді бей кеч бақыран көз. Анамай, най, анамай, най, жүзіңден ай жаны қорлан. Анамай, анамай, жамалыңдан, аябайым сен үшін жаны қорлан. Сыр екені туя баштадым, керегі жоқ білсең
жанып турган мен яманай